Ош мамлекеттик университети ар тараптуу өнүккөн окуу жайлардын катарына кирет. Окуу жай жогорку билим берүү менен гана чектелип калбастан, орто билим берүүчү бөлүмдөр, андан кийин жеткинчектерди мектепке даярдоо жана гимназиялык мектептер бар. «Зирек» билим борборунда сабак өтүп жаткан мугалимдер башталгыч класска келген окуучулар көп нерсеге кызыктар болуп, өзгөчө көңүл бурууну каалашат жана өспүрүмдөр билим алууга абдан көңүлдүү келишет. Мындай учурда балага өзгөчө маани берип тарбиялоо зарыл экендигин айтышат. «Зирек» билим борборунда ачык сааттар жумалыгы башталып, биринчи, экинчи, үчүнчү класстар арасында ачык сабактар кызуу даярдыктар менен өтүлүүдө. Негизинен сабактар кыргыз жана орус тилинде жүргүзүлөт. Окуучулар заманбап техника менен камсыз болуп, мугалимдер билим берүүдө жаңы жана жеңил усулдарды колдонуп келет. Ош мамлекеттик университетинин «Зирек» балдар билим берүү борборунда азыркы күндө башталгыч класстарда биринчи класстан үчүнчү класска чейин окутулуп келе жатат. Бизде сабактар орус тилинде өтүлөт. Сабактарыбыз эртең менен 8:30да башталып, кечки саат 5ке чейин балдар ушул жерде билим алат. Түштөн кийин, сабагы бүткөндөн кийин, кошумча бизде кружоктор бар: англис тили, кытай тили, орус тили кошумча кружоктор катары дагы өтүлүп, ошол менен биргеликте таэквондо, комуз, хореография сабак кружоктору дагы өтүлүп келе жатат. Ал эми биз ушул ноябрь айынын 13үнөн, 13-ноябрдан баштап 17-ноябрь күндөрүн «Зирек» балдар билим берүү борборунда ачык сабактар күнү деп жарыяладык дагы, ушул күндөрү бизде иштеген баардык мугалимдер, ушул предметниктер өздөрүнүн предмети боюнча ачык сабактарды өтүп келе жатышат. Негизги сабактар, ачык сабактарды койгонубуздун негизги максаты бул ошол окуучулардын сабакка болгон кызыгуусун арттыруу, ошондой эле мугалимдердин дагы жанагы мурункудай эски методдор менен гана өтпөстөн, жаңы интерактивдик методдорду колдонуу менен окуучулардын сабакка болгон кызыгуусун арттыруу максатында мына ушул ноябрь айын биз ачык сабактар айы деп жарыяладык. Мугалимдер сабактын жүрүшүндө оюн зоок жомокторду тапшырмалар менен байланыштырып, теманы түшүндүрүүнүн кызыктуу жолдорун табышат. Окуучулар негизинен түшкө чейин предметтик сабактарды окушуп, күндүн экинчи жарымында кошумча англис, кытай тилдерин үйрөнүшөт, ошондой эле түрдүү ийримдерге катышат. Ош мамлекеттик университети башталгыч мектептен тартып баардык окуу бөлүмдөрүн заманбап окуу усулдары менен камсыздоого жана билим берүүнүн сапатын жакшыртууга өзгөчө көңүл буруп келет. Гүлнур Арапбай кызы, Жолдош Шермаматов, «Үмүт» телестудиясы.